Бұл Қапчығайын тазалау іштері толығымен аяқтады. Бұл туралы бүгін вице-премьер-министр Абдрахман Маматали білдірді. Бұл Қапчығайындағы ураған таштарды тазалау түні бойы таңғы сағат 6-ға чейін жүргізілді. Азыркы тапта уна жолунун эки тарабы тең толугуменен ачык, ыңгайсыздык үчүн биринчиден жарандардан кечирим сурайбыз. Алар азыр эч кандай тоскоолдуксуз эки тарапынан тең өтө алат. Учурда уна жана байланыш министрлиги менен өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистери шагылташтын көчүп түшүүсүнүн себебин аныктап жатат, деди Маматалиев. Эске салсак, кечээ күндүзгү саат 3-4 чамасында Бум Капчыгайынын ичинде тоонун капталы көчүп, жолду тосуп калган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, андан эч ким жабыркаган жок. Мындан улам жолдун эки тарабы тосулуп, тоо этектерин тазалоо иштери жүргүзүлгөн.